Ассаламу алейкум, жамаат, кандайсыздар? Ош областына караштуу Кара Суу районунун Жаңарык айылында, мына адырда, мына ээн жерде, ээн талаада тоокана арендага берилет. Туурасы 8 метр, узуну 15 метр. Мына, гофрасы бар, тоокананын гофрасы бар, суусу бар, свети бар. Мынакей, бияк склад, мынакей, бияктар склад. Бул жак жатакана, мен көрсөтүп коеюн жатакананы. Бул жак жатакана, кышындасы. Мынакей, кухня. Бул жак жатакана, мына, камералары менен, мынакей, камералары менен. Душ, ысык суу, муздак суу, баары бар. Мынакей, полный условияны кылганбыз. Свет өчпөйт. Мен эми тоокананын ичин көрсөтүп коеюн азыр силерге. Мына, биздин тооктор бир айдын ичинде срогу бүтөт. Мынакей, 2300 тоок батат, туугандар. Мынакей, мына, жумуртка тууп аткан тооктор, бир айдын ичинде срогу бүтөт булардын, булар кетет. 2300 тоокко ылайыкташтырылган тоокана арендага берилет. О, мына, вентиляторлорду көрдүңүздөрбү? Мынадан муздак шамал чыгат, мынакей. Суу түшөт, будан муздак абаны тартат. Мынакей, бүт автоматташтырылган. Мынакей, мына, градусниги 20 градуста, свет өзү өчүп, өзү жанат автомат менен. О, мына жерде ошо вентиляторлор, о, мына, вентиляторлор иштеп атат. Ичи 20 градус салкын. Мынакей, көрсөңүздөр болот. Суусу бар, кранттан суу келген. Мына, суудан проблема жок. Мына крант 500 литрлик бочкасы менен. Мынакей, туугандарым, бул жерде 9 тонналык суу кампасы бар. Мына, мынакей, 9 тонналык суу кампа бар. Кимге кызык болсо, мен номерим калтырып коем астына. Тоок сүйүүчүлөр, тоок багуучулар болсо, айтыңыздар.